Ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Ал эми мына ушул сиздер көрүп турган Майбах сатылып жатат. Ош шаарында, мына, Жапалак автоунаа базарында турат азыр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бул жерден телефон номери көрүп турасыздар. Бүт баардыгы, мынакей, иштейт экен жүзүнө. Мынакей, караңыздар, 9 12 дейт, автомат коробка, кожаный салон. Андыктан азыр мына сырткы көрүнүшүнү жакшылап бир көрүп алыңыздар. Андан кийин алуучулар болсо, албетте, экрандагы номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Караңыздар, ичи да сонун экен. Объему да 5,5 дейт. Ал эми, урматтуу биздин көрүүчүлөр, бизге катталганды унутпаңыздар. Албетте, сиздер сураган ар бир машиналарды тартып көргөзгөнгө аракет кылабыз. Азыр сиздерге Lexus'тарды да тартып көргөзөбүз, андыктан биз менен чогуу болуңуз. Ал эми биз сиздерге, мынакей, азыр, урматтуу биздин көрүүчүлөр, ушул Lexus'тарды бир тартып көргөзөйлү. Мына, караңыздар, 2016, 2,5 дейт, гибрид дейт. Мынакей, телефон номерин жазып алыңыздар, звонок кылып, толугураак маалымат аласыздар деген үмүттөбүз. Ал эми бул жакта дагы бир ушул Lexus'тан турат, мынакей. Албетте, азыр биз сиздерге арт жагын да тартып көргөзөбүз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Бул 2020 дейт. Мынакей, 2,5 объемунда. Кожаный салон экен, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр мына арка жактарынан сиздерге бир тартып көргөзүп коелу. Ал эми бул жакта дагы, мынакей, ушул сиздер көрүп турасыздар. Бул жакта телефон номерин, баасы, мынакей, жазылып турат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, алам дегендер болсо, мына, менимче, жаңы эле келген окшойт. Номерлер да жок экен бул жерде. Ушул номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Ал эми биз сиздерге, мынакей, арт жагынан дагы бир көрүнүштөрүн тартып көргөзүп коелу. Мынакей, урматтуу биздин көрүүчүлөр, биз азыр Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарында турабыз.